Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Keyinki bölüm aytip жатат. Babu mineşşirki en yestagîse bi gayrillahi ev yed'u gayrah. Şirktin türlörünün Allah'tan başkadan kutkaruu tilөө, jana oşondoy эле Allah'tan başkadan dua kılıp suragandık dedi. İstigasa degen bul duanın bir türlörünün, kutkaruu tilөө degen. Duanın ele bir türlörünün. Dua keneydinek. Dua degende bari kelet. Kanday nerse surasan bari dua kiret. Bирок istigasa degen bul bir awalga tiyешелүү. Adamga ötө başına kıyınçılık gelgen учурда жалбарып сураган ушуну истигаса деп коет. Түшүндүңбү? Демек истигасадагы дуанын bir түрүндө. Бул бөлүмдө эки нерсени айтып атат. Дуа кылуу Аллахтан башкадан дуа кылсаң, жана ошондой эле кыйынчылык учурунда Аллахтан башкадан жалбарсаң, ошол экөө тең бул şirktin türlörүнөн dedi. İstigasa degen dagы эки түрдө келет. Allah'tan başkadan surasa bolo turgan avalı var. Misal için jana aytып өткөн, misal uşu jerde tura bol. Bирөө suga çögüp baratkan bolso, жолдун четинен бирөө өтүп баратса, ошодон балачы мени куткар dedi. Же бир өт күйүп атат, ошо жерден көргөн адамды куткар, жардам бер десең кыйынчылык учурунда. Бул истигаса болуп эсептелет. Бул эмне? Аллахтан башкадан сураса болот. Ал эми Аллахтын гана колунан келе турган иштерде Аллахтан башкадан сураса болбойт. Мисал үчүн шияларда көп бул, суфилерде көп. Баштарына өтө кыйынчылык түшкөн учурда шиялардын аялдары мисал үчүн төрөт учурунда я Али, я Хусейн, о Али, о Хусейн өзүң жардам бер дейт. Бул деген эмне? О Али, о Хусейн өзүң ушу төрөтүмдү жеңил кылгын деген мааниде сурап атат да. Ал эч кандай түздөн түз себептерин кылбай туруп эле оорусун жеңилдетип коюу кимге тиешелүү? Аллахка гана таандык. Ошондой эле биринчиден ал Али дегенде ал өлүккө кайрылып атат. Экинчиден ал жанында жок, үчүнчүдөн кудурети жок. Ушундай кайрылуулар бул эмне? Ширк болот. Аллахка гана тиешелүү нерселерди Аллахтан башкадан сураса ширк болот. Ошондой эле дуа. Дуа дагы бул эки түрдүү болот. Араб тилинде дуа дегендин мааниси кайрылуу деген, чакыруу деген мааниде да. Даа десе чакырды деген мааниде. Эми ушул дуа дагы ибадат иретинде келет, жөн гана ибадат эмес иретинде да келет. Аллах Таала Куранда айтат: "Ла тажал дуа расули байнакум ка дуа ба'дукум ба'да." Силер пайгамбарды чакырганыңарды бири-бириңерди чакырган сыяктуу кылбагыла дейт да. Өзүңөрдүн араңарга мындай пайгамбарга сый урмат менен кайрылып чакыргыла деген мааниде. Демек, бул жерде Аллах Таала пайгамбарга дуа кылууну, мисалы үчүн пайгамбардан кайрылып сураганды ширк деген жок, четке каккан жок. Ал эмне? Колунан келе турган жанагындай эле, тирүү болсо, жаныңда болсо, колунан келе турган иштерде кайрылып сурасаң болот. Бул дуа деген ушундай кайрылуу деген. Ал эми экинчи түрү болсо, бул ибадат болгон түрү. Ал эмне? Аллахтын гана колунан келе турган иштерде Аллахтан гана сураш керек. Эми дуа деген эки түрдүү болот. Биринчиси мутлаку тааббуд дейт. Бардык ибадаттар шариатта дуа деп аталынат. Намаз окуп атсаң дуа деп аталынат. Орозо кармап атсаң дуа деп аталынат. Бүт бардык ибадаттар дуа деп аталынат. Экинчи түрү болсо дуаул мас'ала дейт. Суроо иретинде суроо. Аллах Таалага кайрылып, "Ey Аллахым, мага ырыскы бер. Ey Аллахым, мага иманын бекем кыл" деп дуа кылып эме кылсаң, бул дуаул мас'ала дейт. Кайрылып суроо да. Ошо кайрылып сураган, бирдеке сураганы жанагындай. Кээде ширк түрү болот, Аллахтан башкадан сурады. Кээде ширк эмес болот, адамдардан колунан келе турган нерсени сурасаң болот. Ал эми мутлаку тааббуд жанагындай экинчи түрү ибадат иретинде аталганды Аллахтан башкадан сураган, арнаган эч качан болбойт. Анын бардыгы эмне? Аллахтан башкага арнасаң ширк болот. Мындайча айтканда, ибадаттын кандайдыр бир түрүнү Аллахтан башкага арнаган болсоң эле ал чоң ширк болот. Түшүнүктүбү? Эми Кур'ан сүннөттө дуа деп келген болсо, фала тад'у же уд'у, силер дуа кылбагыла, же дуа кылгыла деп сөздөр келсе, Кур'ан аяттарында, хадистеринде, биз кайсы мааниде түшүнөбүз? Негизи экөөнү тең камтыйт. Алымдар айтат, негизи дуа деп келген болсо сөздө Аллахтан башкага сыйынбагыла, Аллахтан башкадан сурабагыла деген эки маани тең камтыйт. Качан бир маанисине түшүнөбүз? Мисалы үчүн бул аяттан максат Аллахтан башкадан сурабагыла деп аткан максат, же Аллахтан башкага сыйынбагыла деген максат десек, анда эмне?
аны башка далилдин негизинде дагы башка далилдер баяндаган келсе, ошо менен түшүнөбүз. Негизи экөөнү тең камтыйт. Аллах таала фала тад'у ма'аллахи ахада, Аллах тааладан башка Аллахка шерик кылып эч кимге дуа кылбагыла дедиби? Демек бул аяттын майсы эмне? Аллахтан башкадан эч кимден сурабагыла жана Аллахтан башкага сыйынбагыла деген максат бул аяттарда. Ошол баяндоочу сөздөрдөн алымдар айтат, эгерде дуа деген сөз менен кошо мушриктердин буттарын эскерген болсо, мушриктердин жана ширк кылып жүргөн өздөрүнүн сыйынган заттары бар да, периште болсун, таш болсун, бут ошолорун эскерген болсо, ал аяттардан максат эмне? Аллахтан башкага сыйынбагыла деген мааниде дейт да. Анан кээ бир хадисте келет. Мисалы үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте айтат, кимде ким намаз окуган болсо, атахиятты окугандан кийин дуаларды бир дуаны эскерип, ушуларды окугандан кийин, андан кийин фальятахайяр маша мин дуа. Өзү каалаган дуаларды кылсын деп атат. Бул жерде эмне? Өзү каалаган дуаларды кылсын дегендин майысы эмне? Суроо иретинде дуалар. Анткени ал намазда отурганда ибадатта отурат да. Түшүнүктүбү? Башынан аягы чейин намазда ибадатта отурат. Ал эми бул жерде каалаган нерсесин сурасын, дуа кылсын деген, демек сураган иретинде. Эми ушул эки түрү тең ибадат түрү жалгыз Аллахка гана арналыш керек. Эми Аллах Тааладан башкадан дуа кылып суроодон Аллах Таала 10 түрдүү жол менен кайтарган да. 10 түрдүү жол менен. Мисалы үчүн Аллахтан башкага дуа кылып сурабагыла, Аллахтан башкага сыйынбагыла деген аяттар Куранда ушунчалык көп да, ушунчалык ачык айкын. Аны бир эле түр менен эмес, 10 түрдүү жол менен баяндаган. Не себептен? Бул адамзаттын адам атадан баштап азыркы күнгө чейин эле бүт жер жүзүндө Аллах Таалага ширк кыла турган эң биринчи ширк, эң чоң ширк ошол дуада болот. Баштарына кыйынчылык түшкөндө жанагындай манасатан арбагы, паланчанын арбагы, паланча оолия деп жалбарышып, ошентип келишкен. Ошон үчүн Аллах Таала муну ар түрдүү жолдор менен кайтарган. Ошолордун кээ бирин эскере турган болсок, эң биринчиден кимде ким Аллах Тааладан башкага дуа кылып сурай турган болсо, кайрылган болсо, муну ширк экендигини, кафырлык экендигин ачык айкын Аллах Таала баяндаган. Аллах Таала Куранда айтат: ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. Kimde kim Allah'ka koşup başka bir ilahka dua kılgan bolso, sığıngan bolso, anın hiç kanday dalili yok, jana anın esep kısabı Rabbısın janında. Allah Taala ne kafirlarga ийгилик бербейт dedi. Bul jerde oşo Allah'tan başkaga sığıngandardı, Allah'tan başkadan dua kılıp suragandardı kafirlar dep atap atat. Kийинки türü bolsa Allah Taala ошул дуа кылууну ибадат экендигини баяндаган ар кандай жол менен. Дуа кылып суроону ибадат экендигини. Ибадат экендигини баяндаганда эмне түшүнөбүз? Ибадат Аллахтын гана акысы. Аллахка гана арналыш керек дегенди түшүнөбүз. Аллах Таала Куранда айтат: "Ва а'тазилукум ва ма тад'уна мин дунилlah." Пайгамбарлар жөнүндө айтып атат. Өздөрүнүн коомуна: "Мен силерди жана силер Аллахтан башка сыйынып дуа кылып сураган нерселериңердин баарыны таштаймын" dedi. Demek bul жерде وَمَا تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَأَدْعُوا رَبِّي عَسَى أَلَّا يَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّي شَقِيًّا. Жана мен Аллахтан башка сыйынган нерсеңерди таштаймын, бир гана Аллахка гана сыйынамын. Мен ошо Аллахка сыйынуу менен балким бактысыз болбой турмун деп пайгамбарлар жөнүндө айтып атат. Демек бул аяттарда эмне? Ошол дуаны ибадат экендигини баяндады. Жана ошондой эле үчүнчү нерсе Аллах Таала ушул дуа кылууну динден деп эсептеген. Динден деген эмне? Ибадат. Аллах Таала Куранда айтат: "Фаиза ракибу фил фулки дa'ауллаха мухлисина лахуд-дин." Мушриктер жөнүндө айтат. Алар эмне? Толкунда кемеге минип баратса, катуу толкун болгондо Аллах Таалага диндин бардыгы, ыхластуу диндин баары Аллахка гана таандык деп Аллахка дуа кылышчу деп атат. Аллахка. Фаламма наджахум илал барри идахум юшрикун. Аллах Таала аларды эмне? Куткарып койсо кургакчылыкка, кайра эле ширк кылышат эле дейт. Ширк кылганда кандай кылып атат? Аллахтан башкадан дуа кылып сурашып атат. Бурдагы нерсе. Демек кыйынчылык учурунда Аллах Таалага жалбарышып атат. Куткарылгандан кийин Аллахтан башкага жалбарышып атат. Бул аяттарда да чоң пайда. Не мусулман адамдын абалы ушу мушриктерге окшош болуп калбаш керек. Мындайча айтканда, башыңа кыйынчылык түшкөн учурда гана Аллах Тааланы эстеп, Аллах Таала дуа кылып калбастан,
Бул дуа кылуу эң чоң ибадаттардан. Ар дайым дуа кылыш керек. Ар бир ишиңде Аллах Таалага жалбарып, Аллах Тааладан жардам сурап, ийгилик сурап, иштериңде бардык нерседе Аллах Таалага жалбарыш керек да. А мушриктер ушундай болгон. Алар бутпарас болушкан, буттарына сыйынып жүрө берген. Бир гана кыйынчылык учурунда, башына кыйынчылык түшкөндө Аллахты эстешип, Аллах Таалага жалбарышкан. Азыркы күндө көптөгөн мусулмандардын абалы ушундай. Не ширк кылбаса да, бирок эмне Аллах Таалага такыр дуа кылбайт. Дуа кылса дагы тилин учунда гана айтып коет. Чын жүрөктөн берилип, Аллах Таала дуаларды кабыл кылуучу, сураган нерселерди берүүчү деп жалбарып дуа кылуу жок. Андан кийин төртүнчү түрү, Аллах Таала көптөгөн аяттарда эскерткен, Аллахтан башкадан дуа кылып суроо бул зулумдук экендиги, эң чоң зулумдуктардан экендигини баяндаган. Аллах Таала Куранда айтат: "Ва ла тад'у мин дуниллахи ма ла янфаука ва ла yadurruk. Fa in fa'alta fa innaka izan minaz zalimin." Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям кайрылып айтып атат. Сен пайда дагы, зыян дагы бере албаган нерселерден дуа кылып сурабагын дейт. Аларга сыйынбагын. Эгерде ошондой кыла турган болсоң, сен чынында залымдардан болосуң дейт. Андан кийин кээ бир аяттарда баяндаган, бул Аллахтан башкага дуа кылуу ушунчалык адашкандыкта чектен чыккандык экендигини баяндаган. Аллах Таала Куранда айтат: "Лен над'у мин дунихи илахан лакад кулна изан шатата." Биз не Аллахтан башкадан дуа кылып сурабайбыз. Эгерде ошону кылсак, чынында шатата дейт. Шатат деген алымдар айтышат, жалганда дагы ушунчалык чектен чыккан жалган сөз, ушунчалык жаман сөз айткан болобуз дейт. Эгерде биз Аллахтан башкадан дуа кылып сурай турган болсок, биз эмне ушунчалык чектен чыккан болобуз, жалгандыкта, туура эмес жолдо дейт. Андан кийин Аллах Тааладан башкадан дуа кылып сураганда Аллах Таала адашкандык, далал, жөн эле далал эмес, өтө терең адашкандык деп баяндаган. Аллах Таала Куранда айтат: "Ма ла ядуруху ма ла янфа, залика хуа далал баид." Кимде ким Аллахтан башка пайда да, зыян да бербегенге дуа кылса, мына ошол чыныгы терең адашкандык дейт да, жөнөкөй эмес, терең, өтө терең адашкандык ошол дейт. Аллах Таала Куранда айтат: "Ва адаллу мимман yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun." Аллахтан башкадан дуа кылып кыяматка чейин жооп бербейт. Дуа кылсаң кыяматка чейин дагы жооп бербегендерден, дуа кылып сурагандардан дагы адашканырактар барбы дейт. Демек, Аллахтан башкадан дуа кылып сурагандарды Аллах Таала айтып атат, бул жерде эң адашкан адамдар ушулар дейт. Эстет, мүрзөгө барып алып, мүрзөдөн, оолиялардан, арбактардан, башкалардан тилеп атсаң, кимден болбосун, бул эң адашкан адамдар, Аллах Таала ошолор деп айтып атат. Чынында эле ошондой. Эмнеге? Анткени кимде ким Аллахтан башкадан дуа кылып сурай турган болсо, ал ушундай ишенимде болот. Мен дуа кылган адам, ошол зат пайгамбар болсун, периште болсун, оолия болсун, ошолор менин дуамды угат. Ошол дуама жооп берет. Ал кыргыз тилде болсо да, орус тилде болсо, кандай тилде болбосун, сураган болсом сураганына жооп берет деген ишеним болот да ал адамда. Эми үндөрдү алыс жакындыгына карабастан, кайсы тилде болуусуна карабастан, угуу сыпаты кимге тиешелүү бул? Жалгыз Аллахка гана тиешелүү. Мисалы үчүн адамдардын бардыгы, орусу, кыргызы, өзбеги бардыгы бир заматта дуа кылып кайрылышса Аллах Таалага, Аллах Таала бардыгын дуасын угат, кайсы тилде болбосун. Оолиялардан дуа кылып сурасаң болот деген адамда ошондой ишеним болот. Эмне оолиялардан сурасаң болот десең, эмне бардыгыбыз дуа кылсак дагы ошону угуп турат деген ишеним болот. Бул оолия, ошол оолия деген адамың тирүү болсо дагы аны уга албайт. Жада калса бир жерде болсо дагы баары бирдей сүйлөсө түшүнө албайт анычы. Кантип өлүк, сенин жаныңда жок адам ошол нерсени угат. Экинчиден, ошол дуа кылып сурасаң, ал сенин дуаңды, сураган нерсеңди берет деген ишеним болот да, дуа кылып сурап аткандан кийин. Бир нерсеге себеби жок эле түздөн-түз Аллах Таала болсун деп койсо боло турган, бул Аллахка гана тиешелүү иш да. Оолия болсо, мазарда жатып алып сен дуа кылганыңды ушунуку болуп калсын десе, болуп калбайт эч качан. Эмне Аллах Таала Куранда айтат: "Иннама амруху иза арада шай'ан yaqul lahu kun fayakun." Аллахтын иши кандай? Эгерде бирдекени кааласа, болсун дейт, болуп калат. Бул Аллахка гана тиешелүү. Аллахтан башка эч ким ал нерсени кыла албайт. Периште болсун, пайгамбар болсун. Ошон үчүн эмне? Аллахтан башка дуа кылгандар ушунчалык деңгээлде терең адашкандар деп
айтат. Андан кийин Аллах Таала ошо Аллахтан башкадан дуа кылгандарды катуу азап менен эскерген. Аллах Таала Куранда айтат: "Фала тад'у мa'аллахи илахан ахар фатакуна минал муаззабин." Сен Аллахтан башка кудайчаларга эч качан сыйынбагын, алардан дуа кылып сурабагын. Эгерде ошондой кылсаң, катуу азапка дуушар болуучулардан болосуң дейт. Демек, бул жерде дуанын бардыгы жалгыз Аллах Таалага болуш керек, Аллах Тааладан гана кайрылыш керек. Канчалык улук зат болсун, канчалык ыйык болсун, Манас атанын арбагы болсун, же башка оолиянын арбагы болсун, эч кандай ал дуа кылууга татыктуу эмес. Аллах Таала Куранда ошо Аллахтан башкага дуа кылгандарды ушунчалык ачык айкын баяндаган, адашкан экендигине. Айтат: "Валлазина тад'уна мин дуниhi ма ямликуна мин qitmir." Ушул аятты акылдуу адам ойлонуп көрсө жеткиликтүү болот да. Силер Аллахтан башка дуа кылып сурап атканыңар эмне? Алар кичине бир чел кабыкка да ээлик кыла албайт дейт. "Ин тад'уhum la yasma'u du'aakum." Эгерде силер алардан дуа кылып сурасаңар, алар силердин дуаңарды укпайт дейт. Азыр эмне дешип атат? Умрага алып барып алып, тияка алып барып алып, Хадича энебиздин мүрзөсүнөн сурасаң угат. Балалуу боло албай жатсаң, ошондон дуа кылып сурасаң угат. Мындай болбосо ошондой кылсаң угат деп адамдарды элестет. Аллах Тааланын эң ыйык болгон жери Меккеге, Кабага алып барып алып, Аллах Тааладан дуа кылып сура, Аллах Таалага жалбар дебестен эмне кылып атат? Кимдин башында түйшүгү болсо, проблемасы болсо, мына Хадича энебиздин мүрзөсүнө келсин. Пайгамбарыбыздын мүрзөсүнө келип кайрылып жалбарсын деп, ушул нерсеге азыркы күндө үйрөттөп, үгүттөгөндөр болуп атат. Аллах Таала бул жөнүндө айтып атат. Алар эч бир чел кабыкка дагы ээлик кыла албайт. Алар силердин дуаңарды дуа кылсаңар укпайт дейт. "Валау сами'у мастажабу лакум." Алар силердин дуаңарды укса дагы дейт. Уккан учурда дагы силерге жооп бере албайт алар дейт. Элестет? Алар айтышы мүмкүн да, бул укпайт десең, бул укпайт, өлгөн десең, жок, алар жана кээ бир аяттарда алып келишип, бул угат, мүрзөдө булар тирүү, угат деп айтышы мүмкүн да. Мейли уккан болсо дагы Аллах Таала айтат: "Валау сами'у", уккан учурда да силерге жооп бере албайт. Андан кийин айтат: "Ва яумал киямати якфуруна би ширкикум." Айтат: кыямат күнү силердин ушул кылып аткан ширкиңерди алар четке кагат, кафир болот. Бул ширктен биз арыбыз дейт. Силердин кылганыңар, бизден дуа кылып сураганыңар бардыгы бул Аллах Таалага ширк болуп эсептелинет. Бул нерседен биз арыбыз деп айтат. Ушуну субханалла, ушундай аяттар, ачык айкын аяттар турса, ушуга эмне амал кылышпайт дагы жанагындай мүрзөлөргө, оолияларга. Эмне үчүн ушул жамааттардын, кээ бир жамааттардын Куран сүннөттөн алыстатканга аракет кылат? Кандай сөз менен? Куран сүннөттү түшүнбөйбүз. Куран сүннөттү илимдүүлөр, муштахид гана түшүнөт, карапайым адам түшүнбөйт деген сөздөрдү айтышат. Неге? Анткени Куран сүннөттү түшүнөсүн, ой жүгүрт, акыл жүгүрт десек, ушуга окшогон аяттарды окуса түшүнөт. Бардык эле адам түшүнөт. Сен Аллахтан башка дуа кылган, Аллахтан башка деген сөз бардыгын камтыйт. Ким болсун? Периште болсун, оолия болсун. Аллахтан башка бардыгы дуа кылганың эчтекеге ээлик кылбайт. Дуа кылсаң, сени укпайт, укса да жооп бере албайт, жана аны ширк деп ачык атап атат. Ушуга окшогон аяттарды түшүнүп алса дейт, карапайым элине түшүнүп алса, бизди укпай коет дейт. Ошон үчүн биринчи Куран сүннөттөн адамдарды тосконго аракет кылат. Куран сүннөт далил дей бербегиле. Куран сүннөттү сен түшүнбөйсүн. Ону алымдар эле түшүнөт. Биз түшүнбөйбүз, ошон үчүн Куран сүннөт дебегиле. Аллах Таала Куранда канчалаган аяттарда айтып атат. Афала ятадаббарунал Кур'ана ам ала кулубин акфалуха. Булар эмне, Куранды ой жүгүртүшпөйбү, акыл жүгүртүшпөйбү, же булардын жүрөктөрү жабылып калганбы дейт да. Ошо Куран аяттарына ой жүгүртүүгө, акыл жүгүртүүгө бүт адамдарды буйруп атат. Аллах Таала эч качан түшүнүксүз сөздөрдү түшүрүп туруп, кана түшүнүп алгыла дебейт да. Ачык айкын аяттарды түшүрүп, ошого ой жүгүрткүлө, акылыңар жүгүрткүлө, акыл калчагыла деп буйруп атат. Ушуга окшогон аяттардын бардыгын элге жеткирбегенге аракет кылат. Ошон үчүн кээ бир шейхтер, кээ бир алымдар айтат, күндөрдүн биринде ошо Медина мечитинде отурсам, жаныма умра кылып жүргөн, ажыга келген кишилерден дейт, араб өлкөлөрүнөн. Бирөөсү ушинтип жана бир оолиялардын атын айтып, пайгамбардын мечитинде отуруп алып, ушинтип жалбарып дуа кылып атат дейт. Дуа кылып сурап атат дейт. Өлө көп сурап атат. Анан унчукпай отурдум дейт. Жана бүткөндөн кийин анан саламдашып, таанышып туруп мен сага бир кээ бир сөздөрдү айтсам болобу десем, макул деди. Анан макул дегенде ушу азыркы окулган сыяктуу жалаң ушундай аяттарды окудум.
Аллахтан башкадан дуа кылып сурагандар укпайт, укса да жооп бербейт, ал ширк деген ачык айкын аяттарды окуп туруп эмне деп ойлойсуң десем, таң калып эле бул эмне деп ойлойт элем, Аллахтын сөзү экен го, бул ачык айкын экен. Биз ушул кезге чейин Куран окуйбуз, бирок ушуга эмне түшүнбөй, ой жүгүртпөй жүрүппүз дейт. Араб болбосо. Эмне себептен? Ошол устаздары жанагылар жабып койгон. Сен Куранды түшүнбөйсүң, ой жүгүртпөй эле кой деген да. Ачык айкын айтып атат. Сен могу дуа кылып атканың бул Аллахтан башкага ширк болот. Бул баары Куранда ачык келген. Эми бул алым бул бөлүмдө бир нече далилдерди эскерди. Ошол далилдерди окуй турган болсок, биринчи далил айтып жатат: ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. Сен Аллахтан башка пайда дагы, зыян дагы бербеген нерселерден дуа кылбагын, аларга сыйынбагын. Эгерде ошону кылсаң, анда не сен залымдардан болосуң деди. Экинчи аятта келет: "Фабтагу индаллахи ризqa вa'budu." Силер Аллах Таалага дуа кылып, Аллахтан рызкы талап кылгыла жана Аллахка сыйынгыла дейт. Мунун баардыгы эмне болот? Ошол дуа кылуу, дуа кылып суроо, сыйынуу бул Аллахка гана таандык экендигине далил болот. Кийинки аятта айтат: ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. Кыяматка чейин дуа кылып сурасаң дагы жооп бербегендерге дуа кылгандардан, ошолордон дуа кылып сурагандардан, ошолорго сыйынгандардан дагы адашканыраак адамдар бар дейт. وهم عن دعائهم غافلون. Жана ал сурап аткан адамдар, жана суралган адамдар, мүрзөдөгүлөр берки сурап аткандардын дуасынан капилетте дейт. Аны билишкен да жок, угушкан да жок. Ушунчалык ачык айкын аяттар. Андан кийинки аятта айтат: "Амма южибул муттарра иза дааху ва якшифус су." Кыйынчылык учурда дуа кылуучуга ошондон кыйынчылыкты кетирүүчү эгерде дуа кылса, Аллахтан да башка бирөө барбы дейт. Бир гана Аллах гана кыйынчылык учурда жалбарып дуа кылсаң, Аллах гана жардам берет деген мааниде. Андан кийинки бир хадис келди. وروى الطبراني بإسناده أنه كان في زمن النبي صلى الله عليه وسلم منافق يؤذي المؤمنين فقال بعضهم. Tabarani rivayet kılıp atadi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kezinde bir münafık bolgon deydi da, musulmanlarga, mu'minlarga ziyan bergen. Anan sahabaların arasında biri aytdı: "Qumu bina nestaghisu bi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem min hadal münafık." Kelgile turgula uşul Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem menen jardam suraylı uşul münafıktan jamandыгынан korgonu tileyli dedi münafıktan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı: "İnnehu la yustaghasu bi ve innema yustaghasu billahi azza ve celle." Çınında men menen korgonu tilenbeyt, ne? Çınında ne? Allah Taala menen, Allah Taala'dan gana jardam suraş gerek dep aytdı. Эми бул хадисте кээ бир алымдарым даиф деп айтышкан, бул алсыз хадис деп. Бирок туура деген эгерде сахих дей турган болсок, анда бул хадистин мааниси эмне? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям адеп иретинде. Себеби Пайгамбарыбыздын колунан келет да ошол мунафыкты тыйып койгонгочу колунан келет эле. Пайгамбарыбызга могу мунафыктын жамандыгын тыйып кой деп. Биз башында өтпөдүкпү? Эгерде колунан келе турган нерсе болсо, Аллахтан башкадан сураса болот дедик, а? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мунафыкты жамандыгынан тыйганга колунан келет эле. Бирок ошентсе дагы сахаба айтып атат да, ошо сахабага Пайгамбарыбыз айтып атат: "Менден сурабагыла, Аллахтан сурагыла" деп. Бул биринчи мааниси Пайгамбарыбыз адеп иретинде. Кандай нерсе болсо Аллахтан сурагыла деген мааниде айтылат. Экинчи мааниси болсо бир гана Аллахтын колунан келе турган иштерде деген мааниде. Мунафыктын жана жүрөгүндөгү нерселери болушу мүмкүн да. Мунафык эки жүздүүлүгүн кетирип, имандуу кылып, ушуга окшогон Аллахтын гана колунан келе турган иштерде Аллахтан гана суралат деген мааниде. Аллах Таала баарыбызды ушул ширктин чоңунан да кичинесинен дагы алыс кылган болсун. Аллах Таала баарыбызды тавхид ээлеринен кылган болсун. Аллах Таала баарыбызды ушул Куран сүннөткө бекем кылган болсун. Саллаллаху алейхи ва саллям ала хайр халқи Мухаммад ва ала алихи ва сахбихи ажмаин.